Чек ара маселеси бир эле ушул айыл эмес, Кыргызстандын баардык жеринде туруктуу болот. Чек ара маселеси чечилбей келип, мына эми чечишке туура келет. Азыр мына бул жер боюнча, Унжугула, бул жерде 1100 гектар жер боюнча бул аныктала элек, тактала элек жер деп эсептелет. То есть орусча айтканда, неописанный участок деп коет го, тактала элек жер деп эсептелет. Бирок булардын картасы менен буларга эме болуп калган да, постоянно 24-жылдык карта, 89-жылдык карта, баардыгы буларга жазылып калган ошол. Бирок биз муну бүгүнкү чейин признать этпей келе атабыз. Жок, бул жер биздики дагы, биз муну эме кылбайбыз, бул тактала элек, бул жерге силер дагы эме кылбайсыңар деп келе атабыз. Эми бирок такталган так өзүбүздүн территорияга мына посту койгонбуз. Посто бул жагы, тигилердин постунун бери жагы тактала элек эле. Бирок булар уже акыркы маалдарда уже тактала элек жерлерге кирип, ошолорду уже мындай бир өздөштүргөнгө аракет кылып атышат. Бүгүн дагы ушундай болду эле. Мына түнкү саат 3тө болгонун билесиздер. Түнкү саат 3төн бери биз дагы баардык бул жака керектүү маселелерди жөнөтүп атабыз, башап атабыз.